Электрондук уруксат берүү системасы азыркы убакта тест режимде иштеп башталды. Биз пландаштырдык, ошо эртенден баштап бул система электрондук ошо уруксат системаны киргизебиз. Электрондук уруксат берүү системанын ишке ашыруунун бирден бир максаты коопсуздукту сактоону жана жарандарыбызга ыңгайлуу шарт түзүп берилет. Мисалы айтсак, жаран үйдөн эле электрондук арызды толтуруп уруксат алуу мүмкүнчүлүгү болот.